Пол Эмме Татайын Эстониядан келди. Ал бул өңдүү тазалык иш-чаралардын активдүү катышуучусу. Аны өз өлкөсүнүн эле эмес, бүтүндөй планетанын тазалыгы тынчсыздандырат. Ысык-көлдүн тазалыгына кайдыгер карабаган Пол Эмметти таң калтырганы туш келди ташталган тамекинин калдыктары. Себеби бул желим бөтөлкө жана полиэтилен баштыктарына караганда кыйла коркунучтуу. Көл суусуна аралашканда зыяндуулугу андан да артат. So these are everywhere, millions. Менин колумда турган бир тамекинин калдыгы 100 литр сууну булгайт. Мындай улуу заттын көлдүн жээгинде көптүгү өтө кооптуу. Эгерде бул көрүнүш улана берсе, суунун булгануу темпи да күчөйт. Мындан улам таштанлардын таасирдүүсү жана коркунучтуусу дал ушул тамеки калдыктары болуп саналат. Көл түбүндөгү таштандылардын көбү мындай ичине кум толгон бөтөлкөлөр. Бул эс алуучулардын адаттагы оюну. Эч ким этип ара албайт, ойнойт да таштап кетет. Ал эми суу астын алардан арылтуу суучулдарга түмөн түйшүк жаратат. Странное желание у людей набивать бутылки песком. Жеке алып чыгууда эң оорчулук жараткан бул ичи кумга толгон бөтөлкөлөр. Элдер муну оюн көрүп толтуруп сууга ыргытышат. Ал эми аны тазалаган биз бир топ эле түйшүп тартып калабыз. Биз бул таштандыларды кече чогултуп койгонбуз. Бүгүн жеке алып чыктык. Бул жерде желим бөтөлкө, баштыкчалардан тартып кийим кечеге чейин бар. Тазалыкка үндөгөн жергиликтүү ыктыярчылардын бири Айжамал Миртилекова. Иш-чара тууралуу социалдык тармактан угуп келген ал көл жээгиндеги мындай көрүнүштү адамдардын айлана чөйрөгө болгон аеосуз мамилеси катары сыпаттайт. Жыйнап тазалап коебуз, бирок бул убактылуу нерсе. Ар ким адам өзү ойлонуп, мээсине кирип, ошо мен таштанды ыргытпашым керек. Демейинчи бул маселе өзгөрбөйт деп ойлойм да. Эске салсак, Европа биримдиги деңиздердин булганышы менен глобалдуу күрөштү башкарып, бул көрүнүшкө чек коюучу түрдүү мыйзамдарды ишке киргизип келет. Былтыр 2018 жылы аталган биримдик уюштурган акция бир күндө дүйнөнүн 75 өлкөсүндө өткөн. Ал эми быйыл экологияны сактап калууга бел байлаган өлкөлөрдүн катарына Кыргызстан алгачкы ирет кошулду. Данагүл Алиева, Айбек Жумашев, Атайын Ош Бирим жаңылыктары үчүн Ысык Көл облусунан.